Неме? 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 Не? Не нахуй? Долбоёб бар. Жагеширкеман нахуй. Не алдың? Неме нахуй? Не нахуй? Өзүңө. Сикеман нахуй, не понял, один на один чыксамы? Долбоёб. Россияда бир сутканын ичинде 1154 адам коронавирусту жуктурду. Бул тууралуу аталган өлкөнүн оперативдик штабынын телеграм каналы билдирди. Маалыматка ылайык, 11 адам коронавирустан көз жумуп, 88 бейтап толугу менен айыгып чыккан. Бир күн мурун бейтаптардын саны 954 кишиге көбөйгөн. Россияда жалпы 81 региондон 7497 адам коронавирусту жуктурду. Алардын ичинен 58 адам бул дүйнө менен кош айтышып, 494 бейтап айыгып чыккан. Булак, Назар Ньюс KG. Бүгүн 7-апрелге карата Кыргызстанда дагы 12 адамдан коронавирус инфекциясы аныкталды. Бул тууралуу эртең мененки онлайн маалымат жыйынында саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов билдирди. Бүгүнкү күндө өлкөдө коронавирус боюнча жалпы 228 учур катталды. Жаңы катталган бейтаптардын ичинен жети адам медицина кызматкерлери. Бейтаптардын баары, үч эркек, тогуз аял киши, Ош облусунда обсервацияда жаткан. Аймактардагы жалпы көрсөткүч: Жалал Абад облусу 80, Ош облусу 86, Ош шаары 20, Бишкек 25, Баткен облусу 4, Нарын облусу 5, Ысык Көл облусу 3, Чүй облусу 5 адам. Булак, Баракелде орг. Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез.